Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер жана окуучулар. Габыр Мадаминов агайыбыздын акыл эмгегинин маданияты китебинен номер 53-чү сабак. Бүгүнкү өтүлүүчү темабыз заманбап технологияларды билим алууда туура пайдалануу деген тема боюнча маалымат аласыздар. Сабакты даярдаган Салтанат Бейшенова, Талас облусу. Анда эмесе сабакка көңүл буруңуздар. Алгач технология деген сөздүн чечмеленишин билип алалы. Технология сөзү грек тилинен алынган, биз жакы тургондо маданият, чеберчилик, жөндөм дегенди билдирет. Логос, илим, закон деген сөздөрдүн биригүүсүнөн келип чыккан. 21-чи кылым информация жана технология заманы деп да айтсак болот. Анткени керектүү маалыматты заманбап технологияларды пайдаланып, өз убагында таба билсе жана көздөгөн максатына жетүүдө ал маалыматты туура пайдалана алса, демек ал инсан ийгиликке бат эле жете алат. Билим алууда технологияларды кантип туура пайдаланса болот? Төмөндө АМКТВ сиздерге бир нече сунуштарды берген, анда эмесе ушул сунуштар менен таанышып алыңыздар. Биринчи, компьютерде өздөштүрүүнү мектеп жашынан баштоо керек. Клавиатурада тез тамга терүүнү мүмкүн болушунча эртерээк үйрөнүү зарыл. Ал үчүн слепой печать деген сыяктуу атайын программаларды интернеттен жүктөп, аны менен күн сайын машыкса болот. Адистердин айтымында норма боюнча адам минутасына клавиатурада 100-120 тамга тере билүүсү зарыл. Экинчиден, интернетти туура пайдалана билгиле. Instagram, Одноклассник сыяктуу убакытты текке кетирүүчү программаларды өчүрүп, инсанды ар тараптуу өнүктүрүүчү сайттарга баш бакканды адатка айландырып алгыла. Үчүнчүдөн, Word, Excel, PowerPoint, InShot, Киномастер, Вивакут деген сыяктуу жана башка программаларды ушул билим алууда, конспект жазууда, слайд презентация даярдоодо бизге аба суудай зарыл болгон программалар болуп эсептелинет. Аларды силер YouTube каналынан суроо узатуу менен издөө талаачасына керектелүүчү ошол программаларды жазсаңар, ар кандай тилдеги видео сабактарга көңүл буруп, өз алдынча мыкты деңгээлде өздөштүрүп алсаңар болот. Бүгүнкү күндө ар бир окурмандын колунда смартфондору бар. Ал телефондордо Play Market программасын колдонуп, чет тилдерде жазылган аудио китептерди жүктөп алып, маршруткада баратып, үй жумуштарын аткарып жатып да, угуу менен жаңы тилдерди өздөштүрүп, кургазоруңарды өстүрсөңөр болот. Бешинчиден, YouTube программасында билим алуу максатында туура пайдаланса болот. Мисалы, химия, физика, алгебра сабактарынан көптөн бери түшүнбөй жүргөн темаңарды жөп жөнөкөй мисалдар менен түшүндүргөн лекцияларды угуп көрө аласыңар. Ал гана эмес, англис тилинде сабактарды күн сайын режим менен өз алдынча үйрөнсөңөр дагы болот. 6-чы, Скупе, WhatsApp программаларындагы видео сүйлөшүүлөр менен дагы чет өлкөдө жашаган, окуган инсандар менен байланышып, ал жактагы окуу жайлар, кызыктуу китептер тууралуу маалымат алсаңар дагы болот. Анда эмесе, урматтуу окуучулар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Заманбап технологияларды билим алууда туура пайдалануу жөнүндө силер АМКТВ-нен ушул 6 сунуш менен тааныша алдыңар. Жогорудагы силерге айтылган сунуштардын автору Гүлсара Мадаминова. Демек, урматтуу окуучулар, заманбап технологияларды билим алууда туура пайдалангыла демекчимин. Кандайдыр бир сайттарга киргенде, кээ бир сүрөттөргө, видеолорго лайк басып, аларга комментарий жазуунун дагы эч кандай кажети жок. Андан көрө өзүңөрдү ар тараптуу өнүктүрүүчү сайттарга кирүүнү адатка айландыргыла. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки сабактардан кездешкенче саламатта калыңыздар.